Улукбек выход финалда өзбек балбанга өзүнүн катачылыгынан жанагындай болуп күрөш бүтүп калды. Негизи алдындан финалда күрөшө турган деңгээли бар болчу да негизи. Даярдыгы да жакшы болду, в принципе. Тиги бронзага күрөшкөн балбан Турциянын биринчи номери ал дагы жакшы. Анын жакшы утуп койду. Реванш алдым дегендей кылды, буга чейин буга утулуп калган, өткөн неме. Жакшы болду буюрса. Калгач, ассаламу алейкум. Мен соолугун кандай, жаракаттан алысыңбы, кандай даярдыктар сомолдошуп келдиңиз? Кичине бутумду кокустатып алгам. Дагестанда бир турнирге барып, андан бери ошо 1,5 ай өттү. Бутту личилетип азыр даярдык эми жакшы болуп келет. Өзүңөр көргөндөй 1 жыл спатта жүрдүм. Весим өстү, карантинде кайра коронавирус болуп ооруп калдым. Кайра ооруп, сөөктөрүмө чейин ушу 1 жыл вообще жакшы машыга алган жокмун, чын айтсам. Бүт ичимдеги алым күчүм жок болуп, азыр уже алхамдулиллах эми жакшы болуп кетет уже 2 айдан бери. Кудай буйрса да убакыт керек. Мурункудай формага киришке. Эми азыр мен ойлойм буйрса андан да жакшы формага кирем деп. Дүйнөсүн утканга ошо целдим бар, ошо жак болуп атат. Дүйнөсүн утуш керек болуп атат, чемпионат мираны. Ошо Кыргыз элине дагы бир акыркы жолу ошо Кыргызстанда дагы жакшы күрөш алып бардым. Бул жакка келип дагы негизинен алдыңкы 2 атаандашым жакшы өттүм. Ошо үчүнчүсүндө эмне болуп калды? Эмне жетишпей калды? Үчүнчүсүндө мен просто биринчи очередтен финалга настрой коюп калып турмун. Азыр ойлосомчу, анализ кылсам, ошо азыр финалга чыгам депчи. Ага чейинки ошо өзбек балбанын деле ушундай мындайды күткөн эмесмин, чын айтсам. Эми бул спортта бирде болот, бирде ушундай борьба деген эң кыйын спорт ушундай да. Күчүң кетпей эле утулуп каласың. Өзүңөр көргөндөй көрүңөр. Даже күчүм да кеткен жок. Бирде тер чыкпай эле утулуп калдым. Эми өзүмдүн чисто ошибкаман. Партерде жатканда уже чоюп баратканда систок болгон. Анан систок болгондо бошосом көрсө ал соседний ошо ковердон систок болуптур. Анан ошону не тартып баратат деп тырышып барып эле кайра экинчисин тартып атканда деп ошондо өзүм сезип калдым да. Так ошо мен ошо жолду утамго деп чыккам. Ошо өзүмдүн ошибкаман. Эми бул да болсо Кудайдан келген буйрук. Муну түз жеринен, жакшы жеринен кабыл алабыз. Буюрса муну менен соревнование бүтпөйт. Ар бир кыргыздын жаранына айтып коет элем. Биз утулсак дагы, утсак дагы муну менен соревнование бүтпөйт. Бул спортта кээ бирде утасың, кээ бирде утуласың. Эми мынакей биз канча жылдан бери күрөшүп жүрөбүз, билебиз. Ошон үчүн көрөрмандарга айтат элем. Утулган баланы утулганда дагы көтөрө билгиле, утканда дагы көтөрө билгиле депчи. Ошо сөзсүз түрдө анан ушул Яшар Доо мелдешине биринчи жолу катышып аткан жоксуң. Деги канчадан бери келип жүрөсүң? Яшар Доого 3 жолу катыштым. Бирөөсүндө келип ушундай тамагым ооруп калып, анан күрөшпөй калгам. Ушу сбордо жүрүп, анан ооруп калып күрөшпөй калганбыз. Экинчисинде былтыр келгем. Былтыр келип 3-чү болгом. Анда дагы былтыр вообще формада эмес болчумун. Негизи иранецтер менен жакшы күрөшөм мен өзүмчү. Анан ошол жакта былтыр биринчи жолу бери иранецке утулдум. Утулганда кандай чисто функционалга жетпей калды. Жанагы сөөктөрүм ооруп атат деп айтып атпаймынбы? Ошо сөөктөр чыдабай калды. Ошентип утулуп калгам да. Анан эптеп 3-чү болгонбуз. Эми быйыл да мына Кудайдын буйругу экен. Ар бир утулгандын артында, ар бир жаман нерсенин артында мен жакшы нерсе күтөт деп всегда ушундай өзүмдүн эмем бар, оюм бар. Ар бир адамда болуш керек да. Анан мына өзүңөр көргөндөй бияктан ушундай 30 секундтун ичинде эле эмненин баары болуп кетти. Чыгып ойлонуп, мындан да жакшы нерсе күтүп атат. Кудай буйрса чемпионат мирада. Азыркы беттешиң өзүң оюңдагыдай эле өттү? Ооба, азыркы беттеш өзүм оюмдагыдай өттү. Бул Режеп Топалга 2017 утулуп калгам. Эми Медведте Минскте утулуп калгам, Белоруссияда. Азыр ошо реваншты кайра алдым.
Кутайбыз. Ушул эми жалпы курама команда тууралуу бир аз сөз кылсак, кандай даярдыкта келди ушул? Курама команда азыр маякта где-то бир 30 команда күрөшүп атат. Эң жакшы даяр ушу Кыргызстан экен да. Өзүңөр көргөндөй бир дагы спортсмен чарчап утулган жок бизденчи. Бүт бар ошибкасынан утулду. Эбирөө жаш балдар. Мисалы үчүн эң курама команданын эң улуусу 95-жылкы балдар. 27 жашта эң улуусу. А бияктагы командаларда бул орто жаштагы балдар эле да, булар. Чын айтсак 35ке чейин жүргөндөрү бар. Жордан барыбыз баштаган. Жордан барыбыз баштаганда Америка. Эми биздин эркин күрөштө азыр чоңдогон үмүттөр бар да. Келечектечи. Биздин курама команда эң күчтүү команданын бири болуп чыгат. Азыр эле көрсөңөр, мисалы, уже Кыргыз дегенде кээ бир командалар уже калтырап титиреп калып атат. Чынын айткандачы. Ошо эң травма болуп утулуп атышат балдар. Же ошибка кетирип утулуп калып атышат. Мындай жетпей калып, чарчап утулган эч ким болгон жок да бизде. Ушундай өзүңөр баарыңар анализ кылып көргүлө. Ошо эми кийинки старт каякта болот, кайсы жерге чемпионат? Азыр бизде баргандан кийин кайра 5-inde сбор башталат. 5-inde сборго кетебиз, Ысык көл шаарына өзүбүздүн. Аякта даярданып келгенден кийин кайра Бишкекке келип, эз алып туруп, андан кийин дагы кайра Ысык көлгө кетишибиз мүмкүн, же болбосо за граница кетишибиз мүмкүн. Анан ушуну менен Монголияда өтө турчу 20 апрелде өтө турчу Монголияда чемпионат Азияга даярдык. Кудайым буйрса, ошол жактан ийгиликтер эң жакшы болот деген ойдомун. Иншалла. Кече дагы Айсыл Тыныбекова да утуп калды. Анан күйөрмандар баягы башкача көз караш менен карап сын айткандар бар. Бирок мисалы Айсыл Тыныбекованын да эмгеги сүйүнүп калган спортчу да кандай болгондо бир утулуш менен сенин дагы бир утулушуң менен сенин ошо буга чейинки жетишкендиктериң унутуп калбайбы? Ошол эле 23 жашка чейинки дүйнө чемпионатындагы, Азия чемпионатындагы куттуктайбыз ушул жеңиш менен. Мындан ары дагы чоң жетишкендиктерге жетесиң деп ойлойм. Акыркы ошо күйөрмандарга бир аз. Айсыл Тыныбекова жөнүндө айта кетейин. Айсыл Тыныбекова мисалы эли кылбаган нерсени, кыргыз эли кылбаган нерсени кылып койгон да. Бул тарыхта бизде деген биз кыргыз болуп канчанчы жылдан бери, канчанчы кылымда жаралсак, ошондон бери бир дагы кыргыз кылбаган нерсени Айсыл Тыныбекова кылып койгон. Дүйнө жүзүнүн 2 жолку чемпиону, олимпийская призерка. Бул Яшар Доо турнирин мен билгенден ал 3 жолу өттү окшойт. Анан бул спортта, спорт. Бул утулуп да ызасын тартыш керек. Утулуп дагы. Анан ар бир күйөрманга айтып коеюн, бул Айсулу барып 10 мелдештен утулса дагы муну кылган эч бир да кыргыз кылбайт. Ал жана комментарий жазып аткан кыргыздар алар күрөшкүтүү келип бул ковёрго күрөшпөй эле койсун, чыгып эле кайра кетишин эметем да. Атак Айсыл Тыныбековага дагы келечекте ага дагы ак жол каалайбыз. Эми азыр буяктан утулду. Мен Айсыл Тыныбекованы билем. Ал көкпет кыз, ал дагы дальше Олимпиадан утам деген. Эми мындан ары дагы күчтүү болуп кетет, мындан да күчтүү болуп кетет, Кудайым буйрса. Айсыл Тыныбекова сенгенде де сага да ишенебиз. Ошо үмүттөрдү каалайбыз. Рахмат. Чоң рахмат.